Ассаламу алейкум, достор, ассаламу алейкум, Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү. Бүгүн Медет аканын экинчи чыгарылыштагы чыгарылышын, туугандар, сиздерге тартып көргөзүп бермекчибиз. Бүгүнкү чыгарылышты көрүп жаткандар кечээки чыккан аттарды дагы көрбөй калсаңыздар, көрүп коюңуздар, кандай аттар чыккан экенин байкаштырып коюңуздар. Бүгүн азыр Медет ака менен чогуу 27-июль жаңы чыгарылыш чыгарып атабыз. Анда биз баштайлы. Медет ака, ассаламу алейкум. Алейкум. Ден соолугуңуз жакшыбы, ака? Жакшы, рахмат. Экинчи чыгарылышты баштайбызбы, ака? Баштадык эми. Экинчи чыгарылышта эки ат чыгат. Ооба. Аттарыңыз камыш кулак аттар экен го, ака, э? Мынау Камыш бышты. кулак бышты. Бул бышты. Биринчи номерден баштай берели. 3 жашар. Дагы деле Санжар менен атат, э? Ооба. А. Санжар менен аттарым. Ооба, 3 жашар. 3 Бышты. жашар, бышты. Аха. Маалымат бере бериң, ака, кандай ат? 1.65тен, рост 1.65тен, 1.60тан бийик чыгат. Рост 1.60 плюс, а? Плюс. Анан бул өзү бышты. Кара туяк. Кара туяк. Анан камыш кулак. Камыш кулак да. Камыш кулак деп кандайды айтат экен, ушундайларды айтабы? Зрелищ аттар болот да буларчы. Сезимдүү, күчтүү ат болот. Анан буну кайманат койгонбуз буга. Кайманаты кандай? Роки деп. Роки. Роки. Мына бастыргын, эки жака бастыргын. Роки, өзгөчө бир кайманат коюпсуз, ака. Аябай мына аттары кеңири. Айдачы, Санжар. Күлүктүү күлүкпү, ака? Өтө курч. Курч. Роки. 3 жаш экен, туугандар, көрүңүздөр. Ден соолугу жакшыбы, ака, бул аттын? Алхамдулилла. Альхамдулилла, ден соолугу кудайга шүгүр, а? Аллага шүгүр. Жебичтери жакшы. Аллага шүгүр, жакшы бар. Эми, Медетке, бул атты кандай? Мындай Рокини төрт, беш, төрт мүчөдөйбү? Карасаң, мүчө. Мүчөлү жакшыбы? Мүчөлөрү. Кара, арты менен алдын. Алды арты бир. Просто арыгыраак. Бага койгон болсоң, өтө красота болот булчу. Санжар, ошондо бери бастырчы. Мынакей, туугандар. Азыр бул куруктары турабы, ака? Курукта. Курукта турат. Куруктары турат, а? Рокинин туяктары. Казыктары жакшыбы? Азыр аябай жакшы. Казыктары таза. Арт жагынан өтөйүн. Бул жерде бир мындай тавросу бар экен. Ысыктын күнүндө, туугандар, аттын турушун караңыздар. Тебинип ысып аткан маалы. Эми, ака, баасын айтың, келиштирип айтың, ака, баасын. Канча дедиңиз? 250 миң койдук. 250 миң сом. Сомго. Мынакей, достор, 250 миң сом. Кеми болот, а? Болот, сүйлөшөбүз эми. Сүйлөшсө болот. Мынакей, достор. Роккини биринчи номерге койдук. Кийинки мындан дагы бийигирээк дагы тору чыгат. Торунун кайманаты кандай болот, ака? Телтору. Телтору. Телторуну экинчи номерде көрөбүз. Анда, достор, 250 миң сом. Баалашыңыздар, соодалашыңыздар. Жакшы кылып кеми болот, ака, а? Кудай кааласа. Рокки. Ат, мынакей, туугандар. Телтору дедиңизби, ака? Телтору кайманат. Экинчи номер Телтору деген бою чоң ат экен. Бою канча? Бою уровеньде 1.70. Уровеньде чыгат да 1.70. 1.70. Алдан бийик чыгат, 1.70 да. Эгерде жоон ат болсо, ака, өтө чоң болмок, а бул, а? Бул эми Низкийраак экен, а? Англичан ичкерик эмес, аты эти арыгыраак. Бул англичан порода да. Жоонорбой турган ат ошондо бул, а? Жоон орот. Жоонорбу? Жакшы багга кириш керек да. Мынакей, ана Телтору дейт. Телторуну көрөлүчү, бир өнөрү кандай экенин бир сиз менен чогуу сынайлы. Телторунун жашы канча, ака? Жашы 5 жаш. 5 жаш, эки асый. Улакка үйрөтүлгөн ат. Үйрөтүлгөн, чабылганбы, а? Аябай курч. Курч. Аябай кирет. Күлүктүгү күчтүү. Күлүктүгү көрүп турасыңар го. Телтору, достор. Телторунун кандай дагы немеси бар, өнөрлөрү? Үйүргө коюлганбы? Үйгө коюла элек. Бирок Жоошпу, ака? мындай турган аттарга такилик кылышы мүмкүн. Бирок үйдө аябай домашний ат. Домашний, а? Төрт бутун сыласаң да үн чыкпай туруп берет. Энчиги аябай жакшы нерсе. Энчи кыла турган экен да. Энчиги жаман пейилдери жок. Казыгы тазабы? Таза. Казыгы таза. Альхамдулилла. Казыгы таза экен, туугандар. Такага жоош дедиңиз, ака, э? Такага жоош. Тиштеп, тебип андай немелери жокпу? Пейили жок. Үстү кандай экен, Санжар? Өтө сонун экен. Үстү сонун экен. Мынакей, ат мингенден да сурап коелу бир сыйра. Телтору деген. Нукура кыргыздын кайман аты коюлуптур, туугандар. Бир бастырып кой, а? Баскан басыгын көрөлү дагы, баасын канчага коет экенин билели. Медет ака, баасын канча дедиңиз? 290 000 сом. Мына, туугандар. 290 болсо, долларга дагы жазып коебуз, ака, а? Канча болуп калат долларга? 3,5 долларга барып жетип калат. 3,5 миң долларга жетип жетпей калат экен. Анда эмесе, достор, ошондо бүгүн эки ат чыгат ошондо, ака? Ооба. Телтору кандай экен, Роки кандай экен, аны комментарийден жазганыңыздарды күтөбүз жана баага болгон өзүңүздүн оюңузду бир сыйра жаза кетиңиздер. Мына, достор, Телтору менен Роки. Анда, Медетке, бүгүнкү чыгарыш соңуна чыгарабыз, а? Соны чыгарабыз. Бир сыйра мындай Бисмилла. адаттагыдай эле бир сүйлөп койбойсузбу көрүүчүлөргө, а? Көрүүчүлөргө тынчтык, амандык тилейм, баарына ишиндерин ийгилик каалайм. Ким дарт менен жаткан болсо, Алла шыпасын берсин. Алла дуба кылалы, иншалла. Баарыбызга, биз мусулман адам, бири бирибизге дуба кылайлы. Баарыбыз бейиштин төрүндө бар жолукканды насип кылсын. Ким кимде кимибиз кимге кемчилик, күнөөлүү иш кылган болсо, Алла өзү кечирсин. Кимде ким, мисалы, мага ким туура эмес сүйлөгөн болсо, Алланын ыраазы үчүн мен кечиремен. Мен эгерде мен кимге туура эмес сүйлөгөн болсом, Алланын үчүн силер эми кечириңиздер. Мына көрүп атасыңар, бүгүн көрүп жүргөн адамдар эртең жок, кечээ жок болду да, кечээ көргөн бүгүн жок болду. Туура айтасың. Бунду эле эмне дейбиз? Бүгүн көрүшүп атабыз да, бир ушул сүйлөп отурабыз, элге тартуу кылып атабыз да, Алланын колунда. Бул ат сатылат, сатылбайт, Алла насип кылса сатылат. Насип кылса сатылат, туура айтты жаңы. Мен айта албайм, гарантия мен саттым деп айта албайм. Аллага салам менчи. Ошон үчүн бүгүнкү күн өтүп атат. Андан көрө кимден ким бирөөнүн көңүлүн ооруткан болсо, бири бирибизден кечирим сурайлы. Бири бирибизди кечире билели. Кабыр кечиримдүү адамды кабыр сүйүп алат да. Бирок эгерде кек, жүрөгүбүздө кек калган болсо, кабырга киришибиз да кыйын. Ошон үчүн Алланын ыраазычылыгы үчүн жүрөгүбүзгө хидаят толтурганга аракет кылайлы, бири бирибизге дуба кылайлы. Баарыбыз, иншалла, жакшылык күндө жолугушайлы. Кабырга чейин жүрөгү таза болайлы. Баардык элге, журтка тынчтык, амандык тилейм. Тынч болуңуздар. Ар бир үй бүлөдө тынчтык, амандык, тойлор болсун, жакшылыкта жолугушайлы. Баардык кыргыз элге, эл журтка, Средний Азияга, дүйнөдө каерден көрүп аткандарга, баардыгыңыздарга аманчылык, тынчтык тилейм. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Рахмат, Медет таксыр. Сиздин дагы ден соолугуңуз чың болсун, ака, соодаңызга береке болсун. Ушундай аттарды ар дайым тартуулап жүрө бериңиз, ака. Амин, амин, Алла ыраазы болсун. Мына, достор, бүгүнкү чыгарылышыбыз соңуна чыкты. Саламатта калыңыздар, көрүшкөнгө чейин аманчылыкта жолугушалы.